Депутаттар социалдық фондтың төрағасы берген маалыматтағы баш айланткан сандарға тоқтолышқан деле жоқ. Дарос ролорды ұзатышты. Аның көбі пенсияға байланышты. Мисал қатары, 30 жыл мектепте іштеген мұғалім 2900 сом менен пенсияға шыққан айтылды. Ошол эле уақытта 100 000 сомдон алғандар да арбын екен. Мына қызылын көр деген айылда мұғалім маңа сұрау берді. Мен 29 жыл іштеп пенсияға шықтым деді. 2900 сом менен. Енді ошол 100 000 сом болып отса, бір мизамын тақташ керекті. Бұл 100 000 алғанға сіздің күніңіз жоқ, бірақ елде наразылық бар. Біреу 2 000 сом алса, біреу 100 000 сом алса. 10 жылдың башында 1800 сом болды. Біз жылына пенсияны көтеріп отырып, пенсияны бүгін орташа өлшемі 5150 сом болып отырды. Мен 2300 сом жанды айтып отырам. Сіз басқа жанды айтып. Әрбір пенсионер бұл жерде ұшындай қамсыздандыру принципі бар. Қаншалық сос фондқа қоторылса көп ақша, ошончолук пенсиясы көп болот. Ал 100 000 алгандардын пенсиясы бул баягы айлыгы чоң болгон. Мисалы кулматы 15 000 доллар айлык алат экен. Азыр депутат канча 400 доллар алат. Кандай болот анда? А кулматовдун орду бирөө эле да. Биз Кыргызстан элин жарымын алып барып зарплатага отургуза албайбыз да 15 000 долларга, туурабы? Ошол эле убакта социалдык фондко карыздарын төлөбөй жүргөн мекемелер да көп. Союз таркагандан кийин токтоп калган ишканалардан 700 миллион сом өндүрүү зарыл. Буга кошумча акыркы 3 жылда эле 6000ден ашык иш сотко өтүп, алардан 1,5 миллиардка жакын каражат чогулат деп күтүлүүдө. Айрым депутаттар болсо социалдык фонддун ишмердүүлүгүнө реформалар керектигин айтышат. Мекеме бир топ кошумча функцияларды өзүнө алып алган дешет теле күлдөрү. Бул пенсиялык фонду маселе социалдык фонд болуп барат да. Социалдық фонд болып артып, электроэнергияға да береді, өлім жітімге береді, анан біздің да вообще страховой төлөбөгөн кишилерге дагы береді. Министерство социального труда жазай турган көп жумуштун баарын сизге ыйгарып салдык да. Мына 2040 жылга чейин урматтуу президент өзүнүн концепциясын жазам деди эле. Ошого ылайыктуу негизи эле бул пенсиялык фондко айланабы? Же биздин республикалык бюджеттин мойнуна келип отуруп эле социалдык тармакты тейлей турган бир орган болуп калабы да. Ошол эле убакта ден соолукту чыңдоо фондуна деп бөлүнгөн каражаттын тагдыры да эл өкүлдөрүн кызыктырды. Белгилей кетсек, ар бир иштеген жаран маянасынын 0,25% дал ушул корго бөлөт. Анын эсебинен ден соолугун чыңдоо максатында атайын курорттордо барып келүү мүмкүнчүлүгүн алат. Мисалы, былтыр буга 247 миллион сом бөлүнгөн. Бирок бул жолдомолор карапайым халкка жетпей жатат деген нааразылыктар арбын. Чоңалай району, Актала району, Тогустоо району. Статистиканыз кандай? Канча кишинин эмгекчибиздин ушул фонддон ден соолугун чыңдаганга канча сумма бөлүндү ушул тоолуу райондорго? Бизде эми тоолуу райондор боюнча отдельно жок. Бизде баягы здравницалар боюнча кайсы мисалы үчүн региондордо Жалал Абад санаториясы же болбосо баягы көл зонасында деп ошол боюнча маалымат бар экен менде. Урматтуу төрагандын орун басары, рахмат. Мен кайсы критерийлер менен кайсыл жака кайрылса болот? Бүгүн мына журналисттер отурат, депутаттар отурат, айтып койсоңуз болобу? Районго телефон чалсак билбейт, айылга телефон чалсак билбейт. Тоолуу райондун болсо жашоочулары ало профсоюздун путевкасын эч качан көргөндө эмеспиз дейт. Бала акыра алып барса дарыласа дарылады, дарылабаса жок дейт. Кайка кайрылыш керек? Областтарда профсоюздардын областтык кеңеши бар, райондордо болсо райондук комитеттер бар. Ошолорго кайрылып, эгерде жанагы медициналык санаторлук курорттук дарыланууга муктаж деген 27 формасындагы справкасы колунда бар болуп, анан ушул фондко взнос төлөп аткан жаран болсо, ар бир жаран алганга укуктуу. Жыйынтыгында комитет тарабынан социалдык фонддун маалыматы жактырылды. Эми бул отчет парламенттик отурумда каралат. Акмарал Сабаттар, Бакыт Кошалиев, НТС.